بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аллах субханала таалага чексиз шүгүрлөр, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбызды айткандайын, урматтуу бир туугандар, баардыгыбыздын жума күнүбүздү Кудайым кут кылган болсун. Жума күнүнүн ичине Алла Таалам эмне нерселерди жашырган болсо, кандай ошо пенделериме бир белектерди насип кылам деп жума күнүнүн ичине жашырып койгон болсо, Кудай Таала баардыгын бизге насип кылсын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Жума күнүнүн ичинде ушундай бир убакыт бар, ошол убакытка ким дал келип, Алла Тааладан кечирим сураган болсо, Алла Таала анын күнөөлөрүн кечирет. Кимде ким эмне муктаждыктарын сураган болсо, ошонун баардыгын кабыл кылат», — деген мааниде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери бар. Урматтуу агайын туугандар, баардыгыбыз ушу хадистерге бекем ыйман кылып, ушу жума күндөрдө Алла Тааладан улуу бир ниматтарды, улуу бир Алла Тааланын берешендиктерин үмүт кылып, жүрөгүбүз менен тосуп алуу ар бирибиздин милдетибиз экен. Анан бир туугандарыбыз, мына алыс жерде, ушундай жерлерде учурашып келип атабыз. Баардыгыбыз ушундай жерлерге келген учурларда, мечитке келгенде бир тарбиялана турган жер. «Ал масжиду байту кулли тaqi», — дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Мечит эмне дегенде, мечит бул такубанын үйү дейт, бир такуба адамдын үйү мечитке. Мунун маанисин биздин хадистерди шарх кылган, хадистерге түшүнүк берген аалымдай ушундай деген: мечитке келгенде адам такубалык сурасын Кудай Тааладан, Кудай Тааладан бир корко турган, бир «Алла Таала, мени такуба кыл» деп, Алла Тааладан ушундай сураныч кылсын. Анан өзү дагы ошого аракет кылсын, «Мен такуба болом» деп. Анткени мечитке кирип чыккан сайын Кудай Таала бир такубалыктарды берет деп. Бир адам дагы бир адамды үйүнө конокко чакырса, бир нан ооз же болбосо чай ич дейт экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушу «Ал масжиду байту кулли тaqi», мечит бул такуба адамдын үйү дедиби? Аллах субханала таала эмне менен сыйлайт дегенде, мечитке көп каттаган адамды Кудай Таала такубалык менен сыйлайт дейт. «Инна акрамакум индаллахи аткакум». Курани Каримде Алла Таала: «Силердин мага жакыныраагыңар, мага бартуурагыңар, менин астымда даражаңар өйдө болгонуңар кимиңер?» дегенде, такубараагыңар, Кудайдан көбүрөөк коркконуңар дейт. Бул дүйнөдө баардыгыбыз жашап атабыз, кыска жашоо экен, 60-70 жыл экен. Бирок пендечилик, ар бирибиз бирибизге жагабыз дейбиз, бирөөбүз бир начальнигибизге жагабыз дейбиз, дагы бирөөбүз ар кандай ойлонобуз. Бирок эң негизгиси, ушул ааламдарды жараткан Кудай Таала, баардыгыбыздын тагдырыбызды жараткан, жаннат тозокту жараткан Аллах субханала таала кимдерди жактырат, Алланын астында кимибиз кадыр барктуу болобуз дегенде, Алланын астында кадыр барктуубуз такубарагыбыз, Алланын астында кадыр барктуубуз ошол дейт. Урматтуу бир тууган, баардыгыбыз ушул нерселерди жүрөккө түйүп, ар бирибиз такубалыкты Кудай Тааладан көбүрөөк сурайлы. Мечиттерге келгенде: «Кудайым, мага такубалык бер, мени бетбак кылба, мени чыгып туруп ушу кафырдын ишин кылдырба, сыртым мусулман көрүнүп, ичимде кафырлык жашабасын. Аллахым, мага жардам бер, мени такуба болгонго жардам бер», — деп. Анткени Аллах субханала таала такубалыкты да Аллах берет. Такубалык эмес, фасыкты дагы фасык кылып жаратып, ошону кааласаң, аны да андай кылып коет экен. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз эмне такуба болгонго баардыгыбыз дуа кылалы. Ушу жума күндөрдө бир Алла Тааладан жакшы нерселерди үмүт кылалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ал муслим ахул муслим, ла язлимуху ва ла юслимуху. Ман кана фи хажати ахиhi кана Аллаху фи хажатихи. ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة». Мусулман мусулмандын бир тууганы дейт. Бул дүйнөдө жашайт экенбиз, жаңжалдашып кетет экенбиз, бири бирибизди жек көрүү пайда болот экен башка. Бирок, урматтуу бир тууган, Аллах субханала таала жүрөгүбүзгө ыйман бердиби? Ыйман бул Аллахтан бериле турган нерсе. Муну адам «Мен ыймандуу болоюн ай» деп туруп, бир сатып ала турган же бир каалап ала турган эмес экен. Аллах субханала таала кимди кааласа, ошол ыймандуу кылып коет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Бул дүйнөдө мусулман, ыйманы бардын баардыгын жакшы көргөн. Бирок ошо ыйманга келбеген, ошо мусулман болбогон, бул дүйнөдөн ушинтип ыйманында шек болгон бир адамды жакшы көрөт эле. Бул деген ким? Абу Талиб, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын абасы болгон, атасынын бир тууганы. Пайгамбарыбыз энесинин курсагында кезде атасынан ажыраган, ал 5-6 жашка чыкканда апасынан ажыраган, атасынын чоң атасынын колунда калып, чоң атасында 8 жашында чоң атасынан ажыраган. Чоң атасы ушинтип пайгамбардын атасы, пайгамбардын ушу чоң атасы болгон ушундай паам парасаттуу киши. Ушинтип өмүрлөрү акырылап калганда, эң ушу боорукер, сөзүнө турган балам ушу деп, бир кедей жашаган Абу Талиб деген баласына: «Ушу менин балам, менин неберем чоң адам болот, ушуну сен өзүңдүн көзөмөлүңдө ал, дайыма ушуну карегиңдей сакта», — деп, ошого аманат кылып таштап кеткен. 40 жылдын тегерегинде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды ошо көз алдында жашатып, өзү тарбиясында сактап, ушундай жардам кылып жүргөн. Кийин өлүм төшөгүнө Абу Талиб жатып калган учурда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келип, ушундай жакшы көргөндөн чырпынып, жанында ары бери басып, жүрөгүнөн Алла Тааладан ушу ыймандуу болуп калышын каалап: «О, абаке, бир жолу ла илаха иллаллах деп койчу, бир жолу Алланы бир деп койчу, жаратканым жалгыз деп койчу, пайгамбарым Мухаммед деп койчу, калганын мен мойнума алайын», — деп, ушинтип чырпынып, ары бери басып калган учурларда: «Иннака ла тахди ман ахбаб, валакин Аллаха яхди ман яша». О, Мухаммад, сен сүйгөн эле кишиге ыйман бере албайсың, мен сүйгөн кишиге, мен жакшы көргөн адамга мен өзүм туура жалга салып, мен өзүм ыйман берем деген аят түшкөн. Урматтуу бир тууган, муну эмне үчүн айтып атабыз? Баардыгыбыздын эң кымбат нерсе бизде эмне? Ыйман экен. Эң кымбат нерсе Алла Таалага ишенүү, пайгамбарга ишенүү, акырет күнүнө ишенүү, адалды адал, арамды арам деп калган, Алла Тааланын жазасынан коркуп, Алла Тааланын ыраазычылыгын издеп калган сезим эң чоң байлыгыбыз. Ошо баардыгыбыз ушул жерде мусулман болуп атабызбы? Муну эмне үчүн окуяларды айтып атабыз? Урматтуу бир туугандар, баардыгыбызды Кудай Таала жүрөгүбүзгө ошо биздин кандайдыр бир каалообуз менен Аллах Субханала Таала бизди сүйгөндөн ар бирибизге ыйман деген чоң байлыкты бериптир. Эми ыйманды ким бере турган болсо, мусулман мусулмандын бир тууганы. Мусулман мусулманга зулум кылбайт, аны бирөөгө салып бербейт, аны сатып ийбейт дейт мусулман. Мусулман өзүнүн бир тууганын сатпайт. Кимде ким бир мусулманынын муктаждыгын аткарган болсо, бирөөнүн бир муктаж болуп аткан нерсесин чечип берген болсо, Алла Таала ал ошо чечип берген адамдын муктаждыгын Алла Таала чечип берет. Бир мусулмандын бир кайгысын, дүнүйөдөгү кайгысын жок болушуна жардам берген болсо, Алла Таала анын кыяматтагы кайгыларынан бир кайгысынын жок болушуна Алла Таала жардам берет. Бир мусулман бир тууганынын айыбын, бир жаман нерсесин көрүп калса, баардыгыбыз ушуну эсибизден чыгарбайлы: биз адамбыз, периште эмес экенбиз, баардыгыбыз бир кемчилик кылып коебуз. Бир жерден бирөөнүн кемчилигин көрүп алып туруп, көрүп калсак, эми адам экен деп, ошону жашырып коюу — бул мусулмандык милдетибиз. Кимде ким бир мусулмандын айыбын жашырып койгон болсо, ошону көрмөксөнгө алып кой, ушуну элдерге жайбайынчы, болду, ушу боюнча калып кетсинчи дей турган болсо, Алла Таала кыямат күнү анын айыбын жашырат деген. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз хадистерге амал кылып, хадистерди угуп эле эмес, кылымдан кылымга адамдар эмне болуп тарбияланып келатат десе, хадистерди ушундай денелерине сиңирип, ошол нерсени жашоолоруна аткарган учурларда анан Аллах Субханала Таала береке берип келатат. Баардыгыбызга Аллах Субханала Тааладан бүгүнкү жума күндө такубалык бер, Кудайым. Баардыгыбызга ибадат кылгандай, Алла Таалага ушу тынымсыз ибадат кылгандай мүмкүнчүлүк бер деп Алла Тааладан тилейли. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ман хафа адлажа, ва ман адлажа балагал манзила. Ала инна силаталлахи галия, ала инна силаталлахи жанна», — дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Кимде ким бирөө корко турган болсо, ал түн ичинде бир жол алат деген. Бирөөдөн корккон адам, бирөөдөн бир жашырынган адам түн ичинде качып жок болот. Бирок түн ичинде жол алган адам, ал өзүнүн жайына жетет деген. Эми Алла Тааланын дүнүйөсү, Алла Тааланын баалаган нерсеси, Алла Тааланын астында бааланган нерсе өтө кымбат турат. Ал эмне дегенде, Алла Тааланын астында бааланган нерсе эмне дегенде, ал жаннат дейт. Урматтуу бир тууган, бул хадисти ушундай деп түшүнөт экенбиз: ар бирибиз ошо түн ичинде туруп, өзүбүздүн ибадаттарыбызды кылганда, анан биз бара турган жаннаттарга ошондо аман эсен жетет экенбиз баардыгыбыз. Ошон үчүн сиздерге баягы жалпы айта турган нерселерибиз, баягы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушундай адамдарга: "Баллигу анни валау ая", адамдарга силерге менден бир аят болсо дагы жеткиргиле деген нерсе. Бири бирибизге жеткирүүгө муктаж экенбиз, бири бирибизди эскерткенге муктаж экенбиз, бири бирибизди колубуздан тартып жардам бергенге муктаж экенбиз. Аллах субханала таала ошол нерсеге буйруйт экен. Алла Таала бизди ошол нерсени кылганыбызда, анан Алла Тааланын ыраазылыгы келет экен. Урматтуу бир туугандар, ошон үчүн Алла Тааланын жаннатына бир балайлы дей турган болсок, дайымызда дайыма өзүбүздүн напсибизге каршы туруп, тилибизди тыйып, колубузду тыйып, бирөөгө ыза келтирбей, бирөөгө зыян келтирбей, өзүбүздүн бир аз болсо да жаныбызды кыйнап, түндөгү ибадаттарыбызды кылып, фарз нерселерибизди кылып, адамдар менен адамча жашайт экенбиз. Анан биздин аман эсен бара турган жерибиз эмне? Жаннат болот экен. Анан бүгүнкү айта турган нерселерибиз, алыстан келдик, урматтуу бир туугандар. Биз ушундай бир улуу, чоң ата бабабыздан калган ушундай бир өлкөдө жашап атабыз. Кыргызстан деген жерибиз бар, тообуз бар, абабыз бар, сууларыбыз бар. Урматтуу бир туугандар, ушунун үстүндө шүгүр кылып жашасак, ушунун үстүндө ибадат менен жашасак, ушунун үстүндө Алла Таалага болгон сүйүү менен жашай турган болсок, Кудай Таала баардыгын ашырып берет. Аллах субханала таала Курани Каримде: "Шакартум ла азиданнакум", эгер менин берген ниматтарыма, менин берген жакшылыктарыма шүгүр кылсаңар, мен ошону сөзсүз ашырып берем деп Аллах Куранда баардыгыбызга убада берген. Куранга ыйманыбыз болгон болсо, үстүндө шүгүр кылып жашайлы. Шүгүр деген эмнеде болот десе, жөн эле Кудайга шүгүр деп отура берүү эмес. Шүгүр, ар бир нерсенин өзүндө шүгүр бар. Ден соолугуң барбы, ибадат кыласың. Ден соолугуң барбы, адамдарга жардам кыласың. Сенин байлыгың барбы, адамдар үчүн, ошондой жетим жесирлер үчүн, ошондой жетишпей аткандар үчүн иштетесиң. Талантың барбы, элге иштетесиң. Ушул нерселердин баардыгы шүгүр болуп, шүгүр эмне? Өзүнүн жынсынан эмне нерсе берилсе, ошону Алла жолунда иштеткен, ошондо шүгүр болот экен. Баардыгыбыз ушундай жерлерде туруп атабыз. Урматтуу бир туугандар, кээ бирде дүнүйө деген ушундай таттуу нерсе болот экен, адамды азгырат экен. Адамдар азыр дүнүйөдө ушу бири биринен дүнүйөдө жарышышып, сен мен сенден бай болом, сенден мен бай болом деген ушундай замандарда жашап калдык. Ушундай бир фитна көбөйгөн, ушундай бузукулук көбөйгөн. Адамдар бир гана бири бирин баалаганда дүнүйө менен баалап калган, бири бирин баалаганда ушундай бир арзыбаган нерселер менен баалап калган нерсеге. Эми тагдырыбыз ушул экен, ушул күндөрдө жашадыкпы. Бирок ушул күндөрдө эгер биз өзүбүз хадис, Куранды кармай турган болсок, шариятты кармай турган болсок, ошончо сообу көп болот экен. Аллах субханала таала бир учурларда, мындан 100 жыл, 200 жыл мүмкүн, адамдар бири биринин айыбын билбейт эле. Азыр бир жерде бир нерсе кылып алсаң, Кудай сактасын, эч кимдин абийирин Алла Таала төкпөсүн. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة деп баягы улууларыбыз ушинтип дуба кылат эле. Эй Аллахым, менин ар бир ишимдин акыбетин, акырын жакшылык менен бүтүр, мени дүнүйөдө шерменде кылба, акыреттин азабынан сакта деп дуба кылат эле. Ушунун мааниси ушул экен. Ар бирибиз жума күндөрдө ушул жерде отуруп атабызбы, Кудайым, ушундай адамдардын арасында кантип басып жүргөн болсок. Кантип бири бирибиз менен саламдашып аткан болсок, ошондой өмүрүбүздүн аягына чейин Кудайым ошондой жүз менен жүрүп кетишти Кудай Таала насип кылсын. Бул дүйнөдө адамдын жүзүн карай албай калган абалга Алла Таала түшүрбөсүн. Баардыгыбыз ошого себеп болгон нерселерди кылбайлы, Аллахтан коркконго ар бирибиз аракет кылалы. Эми менин айтайын дегеним, урматтуу бир туугандар, 100 жыл мурун, 500 жыл мурун адамдарда эчтеке жок. Бирте тиги бул тоонун ар жагында эмне болуп атканын адамдар билбейт эле, бир үй экинчи үйдү билбей деле калат эле, тынчтык эле. Бирок азыр бир нерсени жаңырып жазып кылсаң, сен кошунаң эмес, дүнүйө бүт билген заманда жашап атабыз. Бирок ошого жараша ушул учурларда динибизди кармай турган болсок, динибиз менен бекем жашай турган болсок, Алла Таала ошончолук даражаларыбызды көтөрөт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Бир учурлар келет, дин кармаган чок кармагандай болот», — деген. Азыр ушундай учурлар келип атат, дин кармаш чок кармагандай кыйын болот деп. Ушул учурларды динди ушундай кыйын болсо дагы, ошол учурларда тилибизге, колубузга, пикирибизге өзүбүздү өзүбүз жетиштиргенге аракетибизди кылалы. Ушундай учурлар бар. Азыр кээ бир жерлерде ушундай адамдар, адамга эң кымбат эмне десе, өмүр кымбат, жан кымбат, жандан да кымбат эч нерсе жок. Бирок адамдар жаным эртең мененке чейин тирүү калабы деп жаткан адамдар бар. Бомба жарылып кетпесе экен деп канчалаган ушинтип азап тартып аткандар бар. Бир жерден 100 метр жерге барып нан сатып келген проблема болгон мамлекеттер бар. Кээ бир жерлерде ачкачылык болуп, ушу суу жетсе экен, балам суусуз өлүп калбаса экен дегенди жашап аткандар бар. Бирок, урматтуу бир туугандар, ушундай учурларыбызда өзүбүз шүгүр келтирип, Кудайдын берип аткан ниыматтары, Алла Таала ушундай суу, таш, ушундай тоолор, ушундай жакшылык, тынччылык, ушул нерселерди берип атканына ар бирибиз ушу жүрөгүбүз менен ыраазы бололу. А дүнүйө өйдө ылдый боло берет экен, ал нерсени эч убакытта карап, ага көңүл бурбайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте: "Унзуру ила ман хува асфала минкум ва ла танзуру ила ман хува фавкакум фахува алла таздару ни'маталлахи алейкум". Силер дүнүйөдө дейт, өзүңөрдөн төмөн болгондорду карап жашагыла деген. Сен ушунда Алла Таала сага мүмкүнчүлүк берип атабы, сенден да төмөн болуп аткан, ушинтип жетип жетишпей аткан адамдарды карап, сен шүгүр келтиресиң. Өзүңдөн өтүп кеткен, бир аз сенден коозураак машина айдап алган, бир аз коозураак үйгө жашап алгандарды караба дейт. Бул нерсени карай турган болсоң, Алла Тааланын сага берген ниыматтарына кайдыгер болгон болосуң дейт. Карасаңыздар, урматтуу бир туугандар, кээ бир инсандар бар. Биз алты саныбыз аман үчүн ушул жерлерге келип, намаздарыбызды окуп, ушундай убакыттарды күтүп, бир дуа кылам, истигфар кылам деп, Кудай Таала күч кубат берип, ниымат кылып берип атат. Бирок кээ бир адамдар бар, узу көздөрү жалдырап, ушул больницаларда. Карасаңыздар, ушул саным аман болгондо, бутум аман болгондо мечитке барбайт элем деген, барат элем го деген канчалаган адамдар бар. Баардыгыбыз ошо турган турпатыбызга, эмне, турган турпатыбызга шүгүр кылышты Кудай Таала жардам берген болсун. Анан шүгүрдү ушундай дейли, урматтуу бир тууган, арабтарда ушундай макал бар: "Ал жамаду лин набат, ван набату лил хайван, вал хайвану лил инсан, вал инсану лиман", — дейт. Жанагындай жансыз нерселер, көчөдөгү топурак, ташка окшогон жансыз нерселер эмне үчүн жаратылган? Алар өсүмдүктөргө пайда бериш үчүн жаратылган Кудай Таала. Өсүмдүктөрчү? Өсүмдүктөр айбанаттар үчүн, ар ким чөп чарды жеп, бизге ушинтип келип аткан айбанаттар үчүн. Айбанаттар кимге кызмат кылып атат? Айбанаттардын ушу эң жырткычынан баштап ушу алсызына чейин адамзаттын кызматына койду. Эми силер ойлонуп көргүлөчү: «Эй, адам баласы, сен ким үчүн жаралдың?» — дептир. Сен ким үчүн жаралдың? Биз сен "Ал инсан деген сөз бар. Сен эч убакытта эсиңден чыгарба, сен кудурети күчтүү Аллахка ибадат үчүн жаралгансың дейт. Ар бирибиз бул акыйкаттарды, урматтуу бир туугандар, жүрөгүбүзгө сиңиришти Кудайым насип кылган болсун. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте ушундай дейт: эртең менен ким ойгонгон болсо, төшөгүнөн ойгонсо, колу буту кыймылдап аткан болсо, жаны аман болгон болсо, эшикке чыкса, эшикте тынчтык болгон болсо, кайра үйүнө кирсе, бир күндүк тамагы болсо. Ал дүнүйө, анан дүнүйөнүн ичиндеги баардык нерсеси ошонуку болуптур деп элестетсин дейт. Анан баардыгыбыз ушул нийматтарды, кимге эмне ниймат берилип атканын ар бирибиз жүрөгүбүздөн өткөзөлү. Баардыгыбыздын колубуз кыбырап атабы? Эртең менен турдук, ден соолугубуз барбы? Үйүбүзгө кирсек, бир күнгө жете турган, үй бүлө менен жей турган, бир күнгө жете турган биздин азык түлүгүбүз барбы? Кудайга шүгүр де, дүнүйөнүн баардыгы мага берилиптир де дейт. Азыр эң жокмун деген адам дагы 10 күн жей турган тамагы бар. Эң жокмун деген адам дагы ушундай бир канчалаган бир жакшы нерселердин ээси болуп атканын эч убакта эсибизден чыгарбайлы, урматтуу бир туугандар. Анан баардыгыбыз ушул нерсени унутпайлы: адамгерчиликке, адамгерчилик, жакшылыкты билүү деген, жакшылыкты барктоо деген динибизде эң чоң нерсе. Арабтар вафа деп коет. Бирөөнүн жакшылык кылганын эч убакытта унутпа дейт. Жакшылыкка жамандык кайтарба, дайыма жакшылык кылдыбы, жакшылык деп бил деп. Умар радыяллаху анхунун учурунда, Умар радыяллаху анху халифатта, падыша болуп турган учурунда ошол ушундай бир окуя болгон экен. Бир адамдын төөсү, ушу бир адамдын бакчасы болуп, бакчасынын ичинин баардыгы мөмөлүү бир дарактар болуптур. Ошол учурда бир төө келиптир, ошо мөмөсүнөн, бакчалуу дарактан бир мөмөдөн бир мөмө жеп койгон экен. Бакчанын ээси келет да, ачууланып, бир чоң таш менен төөнү урса, төө өлүп калат ошо таштан. Төөнүн ээси жинденип келет. Келип туруп анан: «Эй, ушул кичинекей бир мөмө үчүн ушундай бир төөнү өлтүрүп коесуңбу?» — деп, анан жакалашып атып, бир жерге түртүп ийсе, бир арыкка жыгылып өлгөн экен. Анан баягы өлгөн кишинин туугандары анан падышага кат жазышат. Кат жазып, анан ошол учурларда барганда Умар радыяллаху анху баягы өкүмдү өкүмдөй чыгарам, ошондой бир чечим чыгарам деп, анан элдерди жыйнап, баягы өлтүрүп койгон кишини алып келип: «Сен киши өлтүрүпсүң, өлтүргөн биздин мыйзамдар боюнча кайра өлтүрүлөт», — деп өлүмгө өкүм чыгарып, элдер чогулуп турганда, эми адам өлтүрүү, адамдын жаны деген, адамды Кудай Таала кереметтүү кылып жараткан. Бир адамды өлтүрүү деген бул оңой нерсе эмес. Ошон үчүн да ошол учурда адамдар ушинтип жыйналып калган кезде, анан Умар радыяллаху өлүмгө өкүм кылып баштаганда, анан баягы өлө турган киши, ошо жаза тарта турган киши: «Я амирал муминин, — дептир, — о момундардын падышасы, мага бир уруксат берчи. Менин атамдан калган ушундай жетимдерге бересиң деген мал мүлк бар эле. Ошо жетимдердин акысы жоголуп кетпесин деп, бир баланча жерге, эч ким билбеген жерге алып барып көмүп койдум элем. Жетимдерге пайдасы тиер учурда ушул жерден алып келип берчү элем. Ошону менден башка эч ким билбейт. Мага бир 3 күн убакыт бер, ошону алып келип берейин. Бергенден кийин анан өлүмгө даярмын», — десе, Омар радыяллаху анху мынтип ойлонуп: жетимдин акысы ушунчалык бир оор нерсе. Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыздын моюндарыбызда бар, баардыгыбыздын жашообузда жолугат. Кандай болбосун, ушу жетимдин акысын жеп албаганга баардыгыбыз сөз берели. Кудайым деп Курани Керимде: «Бир жетимдин акысын зулум кылып жеп алган адам ал курсагына тамак жеп аткан жок, курсагына тозоктун отун жеп атат», — деп Кудай Таала Куранда ушундай сүрөттөйт. Умар радыяллаху анху жетимдин акысы десе ойлонуп калып, анан ошол жердеги кишилерден сураптыр: «О адамдар, ушу киши жетимдин акысын алып келейин, уруксат бер деп атат, өлүм жазасынын астында туруп, ушу кишини жөнөтсөм, кепилдикке ала турган барбы?» — десе, ошол жерде бир адам дагы тааныбайт экен. Ал башка шаардын адамы экен. Мынтип карап, эч ким кепилдикке алып, мойнуна ала албайт экен. Ошол учурда да Абу Зар радыяллаху анху, пайгамбарыбыздын улуу сахабасы: «О я амирал муминин, о момундардын падышасы, мен кепилдикке алам», — дейт экен. Ошол учурда Умар радыяллаху анху: «Сен тааныйсыңбы?» «Тааныбайм». «Анан кандай кепилдикке аласың?» — дегенде: «Я амирал муминин, момундардын атасы, мен ушул нерсеге даярмын. Эгер бул келбей калса, ордума мени өлтүрөсүң, мен өлүм жазасына мен даярмын», — дейт экен. Ошол учурда анан кой берген экен. Кой берип, бир күн өтөт, 2 күн өтөт. Адамдар ызы чуу: Абудар эмне деп ушундай кепилдик алды бул? Бунун башы кетип калбайбы деп, Абузарды тааныган адамдардын баардыгында ушундай айланган сөз экен. Үчүнчү күнү ушундай адамдар жыйнанып, күн батаар кезде адамдар өлүм жазасына деп Абузарды тартабыз деп, Абузар баягы кепилдик алган киши жооп берет деп калган учурларда, күн батып баратканда, адамдарды жакындагыла, жакындагыла деп атканда, күндүн нуру менен ушундай чуркап келаткан бир кишини көрдү дейт. Жакындаганда баягы адам экен. Келип, ушинтип шашылып калып, колунда кармаган жетимдердин акысы келип, аны тапшырып, жетимдерге таратып койгула дегенде, Умар радыяллаху анху ошо келген адамдын ошо кылган ишине ушундай таң калып туруп: «Эй, бир тууганым, сен кеттиң элең, кеткенде сен качып кетүү дагы мүмкүнчүлүгүң бар эле. Сени эмне шайтан азгырбадыбы? Кайра эмне келип алдың?» дегенде, «Мени качып кет, жан деген кымбат экен, мени качып кет деп шайтан азгырды. Бирок мени тааныбай туруп, мени кепилдикке алгандын жакшылыгын кантип унутам? Адамдардын арасында ушу жакшылыкты адамдар билбей калыптыр, бири бирине кылган жакшылыкты адамдар баалабай калыптыр деген сөз аралап кетпесин деп, ошол сөз мени качырбады, кайра келдим», — деген экен. Ошол учурда Умар радыяллаху анху ушинтип көзүнөн жаш чыгарып, Абузар радыяллаху анхуну чакырып: «Эй, Абузар, сен тааныбай туруп кепилдик алдың, эмне нерсе түрткү болду сени?» дегенде, Абузар: «Я амирал муминин, о момундардын падышасы, мени ушул адамдардын арасында адамдык касиет калбай калыптыр, адамгерчилик деген жок болуп кетиптир, бири бирине адамдар баалабай калыптыр деген сөз аралап кетпесин деп туруп, ушуну мойнума алдым, же болбосо бул кишини тааныбайт элем», — деген экен. Ошол учурда баягы өлгөн адамдын туугандары, балдары чурулдап: «Я амирал муминин, биз атабыздын жанын кечтик, эч кимди тартпадык, алар келип калды», — дейт. Ошол учурда: «Бул нерсеге силерди эмне тартып атат, эмне ушул нерсеге силерди алып барып атат?» дегенде, баягы өлгөн адамдын балдары: «О момундардын падышасы, адамдардын арасында кечирим жок болуп кетиптир, бири бирин кечирбей калыптыр, адамдардын баардыгы каракчы болуп калыптыр деген сөздөр адамдарды аралабасынчы, ошол нерселер айтылбасынчы деп биз ушуга бардык», — деп ушундай окуя өттү дейт. Биздин сахих китептерибизде келет, урматтуу бир туугандар. Эми биздин заманыбызда дагы бири бирибиздин жакшылыктарыбызды билип, адамгерчиликтерди жоготпой, бири бирибизди кечиримдүү болгон учурларда Аллах субханала таала бизди сүйөт. Эч убакытта бир пендеге жаган эмес, урматтуу бир туугандар. Жүрөгүбүздөн ушу мени Кудай жактырсын деген. Канчалаган дин жолунда мына 15-20 жылдан бери кызмат кылып атабыз. Адамга жагам деген адамдын акыры жакшы болгон эмес, урматтуу бир тууган. Эч көрбөдүм ушул нерседе. Кудайга жагам дегендин акыры бир аз кыйналып болсо дагы, Алла Таала жолун ачат. Биз Аллах субханала таалага жакындаганга, Аллахтын ыраазычылыгына эмне алып барат дегенде, Алланын ыраазычылыгына адамдардын жүрөгү аркылуу барасың дейт. Адамдарга жакшылык кыл, ата энеңдин батасын ал, кошуна колоң менен мамиле кыл, жетим жесирдин башынан сыла, муктаждарга боорукер бол, адамдардын адамгерчилигин баала, адамдардын жакшылыгына жакшылык кыл, сага жамандык кылып атса да жакшылык кыл. Ушул учурларда анан Алла Тааланын жакшылыгына жетесиң деген. Баардыгыбыз, урматтуу бир туугандар, ыйманыбыз менен бололу. Ушул учурларда, иншалла, динибизге эмне деген эркинчиликтер болуп атат. Мечиттердин санын эсептеп бүтө албай атабыз. Күнүнө мечит курулган, күнүнө карылар чыккан, медреселер курулуп аткан. Ушундай берген ниматтарды жаман адаттарыбыз менен токтотпойлу. Аллах субханала таала бир ниматты кандай чеберчилик менен берген болсо, эгер бир шүгүр кылбай, куфур кылып, ошону Алланы нааразы кыла турган болсок, кандай чеберчилик менен болгон болсо, так ошондой чеберчилик менен Алла Таала алып койгонго да кудуреттүү зат экен. Баардыгыбыздын жүрөгүбүздөн, урматтуу бир туугандар, пенде экенбиз, жаңылат экенбиз, жазат экенбиз, күнөө кылып алат экенбиз, жаңылышып алат экенбиз. Бирок бул нерселердин баардыгы пенде, бул периште болуп калган жок. Бири бирибизди ушундай кечиришип жашашты Алла субханала таала насип кылган болсун. Мондай мечиттер курулуп, медреселер курулуп, азыр жума намаздан кийин, урматтуу бир туугандар, бул жерде медресенин фундаменттери башталып атыптыр. Ошол жерге да барып, бир бата дубабызды берип коелу. Эч ким күтпөй, эч ким кетип калбай, ошол жерде бир дуба кылып туруп кетели. Дуба деген ушундай нерсе, дуба кабыл болбой калбайт экен. Аллах субханала таала же дароо кабыл кылат экен, же 2 жыл, 3 жыл же 10 жыл күттүрөт экен, же болбосо кээ бирөөнү кабыл болбоду деп ойлошуң мүмкүн экен. Бирок Аллах субханала таала бир дуба кыласың. Бирок тагдырыңда ушундай сага бир жамандык келет эле, ошо дубаң ошо жамандыкты болтурбай тосуп коет. Аны кайдан бересиң? Мүмкүн, кыяматта жаннатта берет. Баардыгын сабырдуулук менен күтүшүбүз керек экен. Алакан жайганда: «Аллах субханала таала мени алакан жайдырып атабы, мени ыймандуу кылып мечитке алып келип атабы, мени ушу дубага ишендирип атабы, муну кабыл кылбай койбойт Аллах, баары бир кабыл кылат», — деген ишенич болгондо анан дубаларыбыз кабыл болот. Ошон үчүн бири бирибизге дуа тилек менен жашайлы, ынтымактуу бололу, урматтуу бир тууган. Ынтымак болгон жерлерде баардыгына жетилет. Биз деп Куранда адам баласы шашма болуп жаратылган дейт. Бир нерсени шашып эле тез болуп кетсин деп ушинте берет экенбиз. Бирок мусулман ыйманыбыз менен ошондой сыпаттарды тарбиялап, ар бир нерседе сабырдуу болгонго аракет кылалы. Кудай Таала жакшылыктарды берет. Аллах субханала таала баардыгыбыздын дуба тилектерибизди кабыл кылсын. Аллахым туура жолунан адаштырбасын. Аллахым акты ак көрсөтүп, анын артынан ээрчитсин, арамды арам көрсөтүп, андан алыс кылсын. Кудай Таала ушу дүйнөдө жүзүбүздү жарык кылсын, иштерибизге ийгилик берсин. Аллахым дүнүйө шермендечилигинен сактасын, кыяматтын азабынан сактасын. Баарыбыздын, Кудайым, аброюбузду жерге түшүрбөсүн. Кудайым, адамдардын арасында адамча басып жүрүштү Кудай Таала насип кылган болсун. Ушул жерде сүйлөнүлгөн сөздөр, айтылган маселелерден, окулган аяттардан болгон соопторду ар бирибизден куран үмүт, дуба үмүттө жаткандардын рухтарына Кудай Таала жеткирген болсун. Элибизге ынтымак берсин. Кудайым башчыларыбызга күч кубат берсин, Кудайым адилеттүүлүк берсин. Элибизди ыраазы кылгандай башкарып бериштерин Кудайым өзү жардам берген болсун. Алла Таалам элибизге дагы тынччылык, ынтымак, береке берсин, каниеттүүлүк берсин, бекем ыйман берсин баарыбызга. Алла Таалам ар кандай биз көтөрө албаган сыноолор менен сынабасын. Дубаларыбызды кабыл кылып, эки дүйнөнүн бактысын берсин. Бирахматика я.